Эльвира Сурабалдиева, урматтуу депутатыбыз да, Эльвира Жыргалбековна. Так, ошол биздин ГКНБнын кызматкерлери коркутуп үркүтүп, жанагы налог боюнча маселелерди көтөрүп атат деп. Бул боюнча мен бир пояснение берип коеюн, урматтуу депутаттар. Бул маселе мындай: Эльмира Жыргалбековнанын өзүнүн бир туугандарынын карамагында Кудайберген деген базар бар. Кудайберген деген базарда 3000ден ашык контейнер бар. Так, ошол контейнерлерден булар, мен эми түшүндүрүп бергенге мажбур болуп атам, бир нече мындай маселелерди ачканга мажбур болуп атам. Ошол контейнерлерде булар ар бир адамдан контейнерден 2000, 3000ден жыйнадык деп отчет беришет. А бирок жыйнаганы, эң аз жыйнаганы 7000ден 15 000ге чейин жыйнашат. Ошол жерде налогтордун баарын эсептеп чыкканда, муну ГКНБ эсептеп чыкпайт, муну биз тапшырма бербейбиз, муну биздин налоговый инспекция эсептеп чыкканда, бүгүнкү күндө Кудайберген базары мамлекетке 70 миллион сомдун тегерегинде налог төлөбөй коет. Так, бул боюнча акты түзүлгөн жана муну булар төлөөгө милдеттүү. Бул элдин, мамлекеттин акчасы. Анан депутатмын деп туруп эле, бул жерден чыгып трибунам бар деп, туура эмес маалыматтарды таратканды токтотуш керек. Биз эч кимге эч кандай мыйзамсыз мамиле кылбайбыз, кылууга акыбыз дагы жок. Андан сырткары дагы бир эки урматтуу биздин депутаттарыбызга иштер бар. Мындагы алдын ала айтып коеюн, эртең дагы айтып чыкпагыла. Так, кээ бирлерине өтө оор кылмыштарга байланыштуу иштер азыр дайындалып, уже экспертизалар чыгып атат. Жакында генпрокуратура иш козгой турган болсо, ага дагы айтып чыкпагыла. Өтө оор кылмыштарга шектелүү адамдар бар араңыздарда отургандар. Ал шектелүүнү биз териштирип чыгышыбыз керек. Ал боюнча бизге керектүү адамдар өздөрүнүн арыздарын берди. И биздин милдетибиз, эгерде ошол арыз түшсө, биз аны карабай койсок, ошондо айтса болот: «Мына мен арыз жаздым, менин арызымды карабай атышат», — депчи. Эгерде биз ошо текшерүү маалында же болбосо иликтөө маалында ал кылмыштар такталбай турган болсо, аны дагы сот аркылуу чечим кабыл алынат. Ошондуктан, урматтуу Эльмира Жыргалбековна, сиз маган эч кандай претензия коюуга мындай негиз жок, негиз жок. Мен сизди көргөн да эмесмин, сүйлөшкөн да эмесмин, учурашкан да эмесмин, байланышкан да эмесмин. Так, ошондуктан сизди депутат катары сыйлайбыз. Эгерде сиздин кайсыл бир деңгээлде мыйзам менен өзүңүздүн бир проблемаңыз болсо, налоговый инспекцияга барыңыз, олтуруңуздар, разберитесь. Так, андан кийин гана айтсаңыз болот.